Болбоптур, Жаныбек муну Калканович, көрдүңүзбү мына. жүргүзөбүз. Бирок экинчи беренеге силер ошону киргизип атасыңар да. Бирок ошол мыйзамга жакшы. Эми ошону түшүндүрмө бербейсиңер. Ушул мыйзам иштесе, ушундай иш чаралар жүрөт, аныктайбыз, далилдейбиз деп. Эми малчыларды бир аз кызыктырыш керек да, чтоб алар жүрөгү менен барып туруп ушул налогун төлөгөнгө жайытка. Силер Дастан андай кыла албай Артыкович. атпайсыңарбы? Азыр Жүрөгүн ала албай, жүрөгүнө кире албай атасыңар ошо малчылардын. Дастан Арысбекович, ошол негизи ошол жайыт боюнча ошо малчылардын жүрөгүнө кириш үчүн декабрь, январь, февраль айында атайын окутууларды жүргүзүп атабыз. Ошонун негизинде ошо малчылардын тилинде, фермерлердин тилинде жер жерлерде окутууларда бүт баардыгын түшүндүрүп беребиз. Жаныбек Калканович, эми бул билбейм, бир аз жомок айткандай кылып атабызбы бул жерде же биз, мы здесь кукурузу не охраняем, как говорится, да. Биз реальный вопрос берип атабыз сиздерге. Сиздер бул жерге бизди кулакка тебеп, лапшаны илип кете турган акыбалдан кетиңиздер. Мыйзамга келип атасыздарбы? Ар бир мыйзамды күнү түнү окусаңар да, ошо жаттап келсеңер да, түшүндүргүлө. Биз силерден башка нерсе талап кылган жокпуз да. Кийимиңерди чечип алган жокпуз да бул жерден. Же чачыңарды алып койгон жокпуз да бул жерден. Түшүндүргүлө, элдин жүрөгүнө киргиле. Элге түшүндүргүлө бүгүн. 65% бүгүнкү күндө биз агрардык мамлекетпиз.